Так, достор, дагы бир жолу жалпыңыздарга ассаламу алейкум деймин. Урматтуу биздин катталуучулар, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Так Маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 24 декабрь 2025 жыл, аптанын бүгүн үчүнчү күнү, шаршемби күнү, саат мынакей 13:42. Мына ушул убакыттагы Ноокаттагы курс баалары кандай, адаттагыдай мен сиздерге бир тааныштырып берейин. Биринчи эле мына жерде Финка банкта сатып алуусу рубль 87,40, евро 102,20, кечиресиздер, доллар 87,40, евро 102,20, рубль болсо 1 сом 11 тыйын 2 центи дагы бар. Бакай банк болсо рубль 1 сом 12, 11 тыйын 2 центи дагы бар, доллар 87,30, евро болсо 102,70. Рубль кечеги күнгө караганда көтөрүлгөн, байкап атасыздарбы, 2-3 цент кошулуп атат. Анан мына жерде Азия банкта болсо рубльдун абалы, мына көрүп турасыздарбы, бир 11,5 болуп калат, доллар 87,30, евро болсо 102,60 тыйын. Акча алмаштыруучу жерин да көрсөтүп коеюн. Обменниктер рубль бир 11,5, доллар 87,50, евро болсо 99 сом 50 тыйын. Кийинки акча алмаштыруучу жерлер дагы эле дал ошондой: рубль 1 сом 11,5 тыйын, доллар болсо 87 сом 50 тыйын. Мына, каналга катталабыз, лайктан басабыз. Күнүмдүк курстарды билип турам десеңиздер, биздин каналга катталганды унутпаңыздар.